Ассаламу алейкум, жамаат! Кимде ким коробкасы бузулуп, ремонтко жакшы усталарды издеп аткан болсо, машинасынын автомат, ДСГ, робот коробкалар болсо, кайрылсаңар болот экен. «Планета передач» деген коробкага өтө сонун иштешет экен, потому что биз көп жерге бардык элек, 120 000, 150 000 деп аткан коробканы булар дагы айтышты, 125 000 менен бүтөт деп телефондо. Но бирок алып келгиле, көрөлүчү деди. Алып келгенде бизге муну чыгарганынын себеби на совесть мынабу көрсө, ичинен кеткен экен. Ушуну эч ким таппай, на совесть иштеп беришти, 35 000 менен эле бүттү. Ошол проблема экен. А так машинаны зыңк кылып, азыр кайра бир сыйра текшеришти, бар жогу сонун, и то гарантия берет экен. Саиттен деп келсеңер, скидка кылып берет экен. Айтты, группаларыңарга жөнөтүп койгула деди, келе берсин деди, жакшы кылып жөнөтөбүз деди. Саиттен десеңер, скидка сонун болуп берет. Анан силерден сураныч, башка группалар менен да бөлүшүп койгула, өтө сонун иштешет экен. Замена масла, робот, ДСГ, автомат, баардыгын карай берет экен, универсальный. Адресini, анан номерлерин азыр силерге жазып жөнөтүп коем, бөлүшүп коюңуздар. Чоң рахмат.